25 санын символ доштурган иш-чара Борбор калада болуп өттү. Куликов кондитердик үйүнүн ачылганына 25 жыл толуп, бул иш-чара эгемендүүлүктүн 25 жылдыгы менен дал келди. Куликовский рулит здесь! Подожди, любят все! 20-20-25! Сегодня 25-летие Кыргызстана! Сегодня 25-летие Куликовска! Ар кандай оюн зоктор уюштурулуп, жеңүүчүлөр таттуу белектер менен сыйланды. Шаттуу музыканын ыргагында салмагы 2 тоннага, аянты 10 метр квадратка жеткен эң чоң торт 25 миң бөлүкчөгө бөлүнүп, ар бир бөлүкчө күндүн символу болгон 25 сомдон сатылды. Бул иш-чарага жаш КРДВ катышып, шаар тургундары кубанычка бөлөндү. Куликовский торт радует нас всегда. На всех праздниках мы предпочитаем данную марку, получается, куликовского торта. Насколько я слышала, они также развиваются в других странах, как, например, в Москве. И мы очень гордимся ими и очень рады. Уюштуруучулар тобу аталган эң чоң торттон түшкөн каражатты онкологиялык жактан жабыр тарткандарга жардам иретинде жумшарын белгилешти. Кайрымдуулукка кайдыгер карабаган шаар тургундары 25 сомдон жогорку баагадагы торт алып жатышты. Ар дайым өзүнүн өзгөчө таттуулары менен элди кубанткан жамаат бүгүн да ачык асман алдында майрамдык маанай тартуулады. Oh, don't remember.